Учурда мулантип жанынан утуп турасың. Мен телефон менен өзүм иштеп аттым. Айтканын айтып атам, жаңкы мерстек кийилген. Кандай айырмасы бар? Журналистке жөнөкөй жаранбы, терс аякпы? Телефонуңду көтүңө тыгып ал дегенге чейин бардыңыз. Экинчи антип айтпай жүрүңүз. Ушунча кыйналып жүрүп алган үйлөрү мына 6 жылдан бери бир тайыны жок да. 6,5 миллион бу, ошондо калган 5,5 миллион төлөп бүткөн. 2 квартира алганбыз. Бир квартиранын акчасы 99% төлөнгөн. Сооронбай Жээнбековдун оң колу делген Алмамбет Салиев оюн колтук алышып жүргөнүн бир нече фактылар далилдейт. Бирден барсам сөгүп кадимкидей, алиги провоцировать кылып, жанагы мушташып бир бөлө боло тургандай кылып. Бул турак жайды буздуруу чечими чыккан. Өзүнүн эле иниси Манас Эсенкулов болуп жатпайбы? 96 квартира, канча акча бердилер булар? Эми алар дагы эл да. Элдер Ал элдер сиздерге ишенип алган, элдер акчасын алган, эл акчасын берген элдер. Бул сиздердин документтериңизге болду ишенбей эле коюш керек экен. Сиз айтып атпайсызбы? Документи жок эле баштап алыптыр деп. Ал Факт мошенничество полностью есть, да, мында турушу мененчи. Тилеке Баатыр турак жай комплекси бул Ош шаарынын жана Ак Бура дарыясынын боюнда бир жакшы бир чүйгүн жерде жайгашкан экен. Бирок алар 2018 жылдан баштап жарандардан батир беребиз деп акчасын алып, бирок курулушу минтип ара жолдо калдыптыр. Буга алданган жарандар, акчасын ала албай жаткандар же үйү бүтпөй жараткан жарандар бизге кайрылып, ушул маселени бир жардам берүүгө суранды. Эмне себептен азыр булардын турак жайы бүтпөй жатат, канча жаран булардан зыянын тартууда азыр билип көрөбүз. Бул компаниянын директору үйү качан курулуп бүтөөрүн же акчасын кайтарып берүүнү сураган кардарларын кагып силкип, орой мамиле кылаарын айтышкан. Андыктан алгач журналист экенибизди айтпай, кардар катары барып көрдүк. Чынында эле мукураган үлүшчүлөрүн кагып силкип, ар кандай ыкма менен манипуляция кылып жатканына күбө болдук. Мен сизди телефонго тапкан жокмун. Мен сени бизге кылбайм. Мен сизди Анан учурда мулантип жанынан утуп турасың. Мен телефон менен өзүм иштеп аттым. Туурабы? Анан сиз шектүү шектүүнөт болуп эле анан кийин эмне телефонго тартып атасыз? Жок, мен сен ошондо действие кылып атпайсыңбы? Мен сизди телефон антип жашыр тартпай эле. Тартпай атасыңбы же сен да туруп атасыңбы? Мен сизди ал эми оозго алгыс сөз менен акарат кылганы боюнча аягын да көрсөтөлү. Мен бул жерден иним үй алгана биринчи 6 жыл болду. Ушул жер казыла баштаганда алганда ошондо 50%тен ашык акчасын төлөгөн. Андан муну акчасын бир аз эле калган. Бардыгын почти төлөп эле бүтүп калды да, бир аз калган. Ошо бойдон бул үй мына 6 жылдан бери бүтпөй турат. Мындан кийинки эле бүттү. 2018-жылы бергенсиз. Биринчи ушул жер башталганда берген да. Ошондо 50% сразу берген акчасын $650. Өткөндө да бир атасы өзү келип жолугуп кеткен да, мына бүтөт, ана бүтөт деп эле булар ушинтип эле жүрөт да, бизди алдап эле. Бирок олар иштеп, ушунча кыйналып жүрүп алган үйлөрү мына 6 жылдан бери бир тайыны жок да. Ошо малда башка жерден алса, 2 үй келе турган акча болчу. Эми ушул жер жакшы деп берди, мына Токтол паркы, буяк жакшы жер деп, сунун бою деген ой менен келип алыптыр да, балалык кылып. Квадрат метрин $650. Ооба, $650. Канча бөлмөлүү? Квадраты 3 бөлмөлүү. 117 ошондой квадрат метри. Адан ошо 1 миллион эле калган, 6,5 миллион бу, ошондо калган 5,5 миллион төлөп бүткөн. 5,5 миллион эле төлөгөн, башында 50% сразу төлөгөн. Ошо бойдон жүрөт, ушу эмдигичиң бүтпөй. Же алар Россиядан келе албайт, үйү бүтпөй, ушу үй кылам деп азыр сага ошон жаш балдар, балам ошентип жүрөт да алар дагы. Россияда иштешели? Ооба, азыр деле ошол жакта иштейт. Ошо үйүм бүтсө эле келем деп коюп жүрөт, анан бүтпөйт да мынтип жүрөт. Бул жака келсеңиздер эмне деп атат алар? Ой, келсек ана мына документ бүтпөй атат деп эле ошо документти шылтоо кылат. Мурунку башындакылардан кеткен касак деп коюшат. Мына жүгүрүп атам, эми бүтпөй атат, отуруп мындай жетекчилердин алмашканына байланыштуу болуп атат дейт. 2 квартира алганбыз. Бир квартиранын акчасы 99% төлөнгөн. Экинчи квартиранын акчасы 45% төлөнгөн. 45%. Анан экинчи квартиранын акчасын эгерде бүтүргөндө биз ар бир айда төлөмөкпүз да. Негизи келишим боюнча 2022 жылдын 4-кварталында бүтүрүп беребиз дешкен.
Бирок азыр мына 2024-жылдын уже 4-кварталына келдик. Получается 2 жыл өтүп кетти айтылган сроктон. Ошол күндөн бери курулуш жүрбөй атат. Ушул курулуш мына былтыркы жылы сентябрь айында ушул 10-этаждын курулуш иштери башталган. 1 жыл болду, круглый год, бир дагы курулуш жок. Биз ар дайым келебиз. Өзүбүздүн кошуналардын группасы бар. Ал жерден байланышта болобуз. Биз келсек 2 айда бүтүрөбүз, 1 айда ишти баштайбыз дейт. Бирок чыгыш жок. Анан эмне деп атат? Бияка келсеңиздер, эмнеге кайтарды? Негизи бул биздин такталбаган маалыматтар боюнча бул мурунку бийлик төбөлдөрүнүн тушунда өздөрүнүн ишенимдүү адамдары болгон үчүн ишенип курулушту баштап алышкан. Бирок азыркы учурда мамлекет тараптан уруксат кагаздары жок деп чыгып атат. Демек булар Сооронбай Жээнбековдун ушунда деп атасыз, Сооронбай Жээнбековдун ушунда, ошонун жакын адамдарына таандык компания болгон бекен. Ал элдин баары эле билет, уже ал жөнүндө маалымат бар. Анан эми келсеңер эмне деп атасыздар? Бизде 2 айда баштайбыз, 1 айда баштайбыз дейт, бирок эч кандай курулуш жок. Жок, эми 2 ай деген 2022-жылы бүтүрөбүз деп атса, азыр 2024 бүтүп атат аяктап. Эмне деп келди 2 жылдан бери бүтпөй аткан себеби? Документ ошо мурункулардан Документтер бүткөн алмашканы байланыштуу ушундай болуп атат деп эле. Була бийликтин алмашканы бул компанияга таасир этиптирби? Ошо мурунку бийликтин баарын баштап алгандар эми азыр бийлик өкүлдөрүнөн суранат элек президенти Садыр Жапаровго, улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичке кайрылат элек, биздин үнүбүздү укса. Азыр мисалы өзүбүз байкагандан көп эле маселелер Камчыбек Ташиевдин кийлишүүсү менен чечилип атат. Ошол себептен биз дагы суранат элек. Эми баягы Кыргызда өз өлөң төшөгүң, өз үйүң өлөң төшөгүң, үңкүрдө болсо үйүң болсун дейт. Ошол себептен биз дагы ушул үйүбүздү бүтүрүп, ушул жерде жашагыбыз келет. Азыркы учурда биз батирде турабыз, квартиралап. Алардын акчасы күндөн күнгө кымбаттап. Жакка келгенде жана көп эле адам келген экен, кайра кетип адам кетип калды. Силер төрткө деген кездер төрткө келбей калганыңардан, силерден кечиккениңерден көбү кетип калды. Мен келгенде көп эле адам бар болчу. Мен кетип кайра келдим да бул жергечи. Ошон үчүн келдим айтты, эже азыр келип журналисттер дегенден кайра келдим ошо. Көп эле адам жабырлануучулар көп экен, могудан үй алгандын баары. Үй алгандын баары эле да, бу жерден алгандын баары эле бар да. Бул 2019-жылы башталган курулуш. Буну азыр биринчи мыйзамсыз документи жок эле баштап ашкан. Домдун өзүн 12 кабаттуу үйдө. Бул жерде азыр баштагы директорлор. Анан бул боюнча былтыр 2023-жылдын 25-апрелинде соттун токтому чыгып, жоопко тартылып, ошо баштагы жетекчилер баштагандар. Таанышып көрөлүм да. Мына Эсенкулов Манас Бактыбекович деп. Күнөөсүн мойнуна алып, токтотулган. Документи жок баштаган боюнча. Андан кийин биз 2023-жылдан баштап документти толук кандуу алганга мынтип аракет кылдык. Азыркы күндө АГЗ-сун, ИТУ-сун алдык. Бирок бунун проект согласованияга келип токтоп калды. Себеби токтоп калганын себеби суу корутундусуна кирип калган деген ой менен архитектура токтотту эле. Азыр бунун кагазын алып келип бергиле дедиле. Бүгүнкү күндө суу чарбасынан кагазын алып барып бергенбиз. Азыр күндө каралып жатат. Суу корутундусуна кирбейт. Суу эмнесине? Акбура корутундусуна, дарыясынын корутундусуна кирбейт деген. Буну азыркы күндө алып барып бергенбиз. Бүгүнкү күндө архитектурада согласованиясы каралып жатат. Так, сиздин компаниялар Unitrust деп жазылып турат бул жерде. Бул астыңыздарда бул Unitrust курулуш компаниясы деп турат. Бул жакта Astra Plus деп турат. Кандай бул? Эки компания. Эки компания. Эки аталышы бар. Эки аталышы бар. Unitrust деген бул логотип болуп башында жазылып калган. Unitrust деп. Андан кийин бул курулуучу фирма Astra Plus. Unitrust эмне? Ал общий ошонун ичиндеги неменин фирманын өзүнүн аталышы башында Unitrust болуп аталган. Фирма Unitrust болуп ачылганбы башында? Башында Unitrust болуп ачылган. Кийин Astra Plus Кийин Astra Plus болуп договор түзүлгөн. Документтин баардыгы Astra Plus'та. Жок. Юридический документ Unitrust. Unitrust. Логотип. Общий баардыгы баягы
аталышын. Жок, Чыгарылышы. Минюстан Юнитрас болуп өткөнбү? Астра плюс болуп өткөн. Астра плюс болуп Ооба. өткөн. Юнитрас эмне? Анын ичинде фонд дагы бар өзүнүн. Фонд Юнитрас дагы деген. бар. Ооба. Юнитрас деген фонд дагы Фонд дагы бар. Бул жакта Юнитрас курулуш компаниясы деп жазып коюптур. Курулуш компаниясы деп ана Юнитрас деген бул башында жазылып калганда, башталганда ошол боюнча калып калган. Аны алган эмеспиз, өзгөрткөн эмеспиз. Бирок Астра плюс менен башталган. Сиз качан келдиңиз? 2022 жылдын май аягында келдим. 2022 жыл компаниянын жетекчиси болуп келдиңиз. Астра плюстун. Астра плюстун. Мурда кийинки иштердин баарына сиз жооп бересиз да? Компанияны алганда. Азыркы күндө мен жооп берем, ооба. Жооп бересиз. Ооба, мен жооп берем. Бул жакта акчасын ала албай жүргөндөр, же үйдөн жок болуп аткандардын маселеси качан чечилет анда? Бул мындай болуп атат. Биз үйдөн келип бузгандардын акчаларын 3 айдан 6 айга чейинки деп аралыкта бөлүп берип атабыз. Бүгүнкү күндө. Өзүбүздүн ошол келген акчалардан фирмадан чыгарып элдерге толук күчүн бербей атабыз, бирок бөлүп чыгарып берип атабыз. Азыр бир жаран келип сиздерге 6 айдын келип келишимди бузса, үй кереги жок, мага акчамды кайтарып бергиле десе, 6 айдын ичинде баарын кайтарып бересиздерби? Кудай кааласа. Берген акчасын. Берген акчасын кайтарып беребиз. Үйүңүздөрдүн курулушу качан башталат? Азыр документтерди толук кандуу. Мыйзам бардыгыбызга бирдей да. Азыр мыйзамды бузуу бул болбой калды да. Башта ошол айтып атпаймынбы, мына жогорку жакка соттордон бизге токтотулган иштер боюнча токтомдор чыгып, ошондон биз стройканы азыр жылдырбай курулуш иштерин турабыз. Баш ийет азыр мыйзамга. Азыр бул кагаздарды бүтүрүп алсак, анан стройканы баштайбыз. Ансыз баштай албайбыз. Мурда эмненин негизинде ушул документтердин баарын даярдабай туруп, мына курулушту 10-чы этажга чейин жеткирип койду. Эми аны ошол жердин эгасы менен, баягы хозяин менен долевой участник болушуп, баштагы немелер, жетекчилер бүтүрүшкөн экен ушул этапка чейинчи. Документ бүгүн бүтөт, эртең бүтөт болупчу. Азыр андай жок да, мыйзамда толук документти бүтүрүп, азыркы мурдабы, кийинби мыйзам сакталыш керек. сакталыш керек. Мыйзамда ошондой болуш керек. Мурда тигиндей болчу, азыр мындай болчу деген. Ооба. Ошону мурда эмне себептен документтерин бүтүрбөй туруп, документтери даяр деп келген жарандарга акчаларын алып берет. Эми мен сизге азыр ошону түшүндүрүп айтып атам. Бул боюнча башта мыйзамсыз баштаган боюнча жоопко толук тартылып, бүгүнкү күндө аны немесин аткарып, соттун өкүмү чыгып, биз толук аткарганбыз. Ал боюнча мен сизге азыр көрсөтүп атам. Мына өкүм чыккан. Эми ушул жерден компаниянын иши эмне үчүн сотко ашып кеткенин түшүндүрүп берели. Башкы прокуратура 2023 жылдын март айында Юнитраст бул турак жайды эч бир документи жок, өз билемдик менен куруп баштаган деп кылмыш ишин козгогон. Ушул эле жылдын сентябрында мамлекеттик архитектура курулушту көзөмөлдөө департаменти бир жолу эскертүү берип, экинчисинде 200 000 сом айыппул салган. Бирок ошого карабай компания курулушту уланта берген. Мындан улам аталган департамент Ош шаардык сотуна кайрылып, бул турак жайды буздуруу чечими чыккан. Ага макул болбой, Юнитраст облустук сотко даттаныптыр. Анда үйдү буздуруу чечимин жокко чыгарып, кайра кароого Ош шаардык сотуна жөнөткөн. Азыр ошондо кайсы документтериңиздер бүтпөй турат? Проект согласования деген бар. Архитектура согласовать этилип берилип турган. Экспертиза корутундусун бериш керек. Ошол эки калды. Ушул комплекста долбоор ушулбу? Ооба, долбоор ушул. Мондой болуп экен. Так. Канча кабат болот дедиңиз? 12 кабат болот. 12 кабат. А канча батчер общий? Общий 96 батчер бар ичинде. Канча блок? Бир эле блок, азыр А блок. Биздики А блокто турабыз. Б блогуңуздар да бар экен. Б блокко да төлөгөндөр бар экен. Эми Б блокко төлөгөндөр болгон экен убагында. Аларды биз А блокко жылдырып бердик. А блоктон үйлөрү. Жылдырып атасыздар. Ооба. Мына бул кайсынысы А блок, кайсынысы Б блок бунун? Мына А блок, мына Б блок. Б блок. Демек башында планда ушу А, Б 2 блокту бүтүрөбүз дегенсиздер. Б блокко дагы акча алынган. Б блокко основной бир 3-4 квартирада сатылган экен, котловандан деп жарандар өз эрки менен келип алгандар бар экен. Кийин Б блокту биз кайра жердин
долевой участокте баягы немеси ээси бар деп атпайбызбы? Ошого кайтарып бергенден кийин азыр Б блоктогуларды А блоктогу бош квартираларга өткөзүп берип атабыз. Бул А блокто ошондо 94 дедиңизби? 96 96 квартира, канча акча берди эле булар? Эми бунун арасында аркылы бар. Бул да эми коммерческий тайна да. Аны Канча проценти? Мисалы үчүн эми билиш керек. мисалы баштасак 10%тен 100%га чейин төлөгөндөр бар арасында. Төлөгөндөр Бар. 96-тын баарын сатып бүттүңүздөр беле? Баардыгы сатылып бүткөн. 96-тын баарын сатып бүткөнсүздөр. Б блоктода сатылгандарды бош Ага жылдырабыз деп атасыз. Кантип жылдырасыз анда баары сатылып бүтсө? Жок, ошонун негизинде жылдырып бергенде азыркы күндө бош эмес. Уже бүткөн, А блок өткөн. Бардыгы. Могу жерден азыр бирөөсү айтпады. Б блокто экен менин үйүм, А блокто эмес экен. Ким деген айтты ошо? Азыр могу жерде кирген көрсөңүз болот бул жерден. Макул ким экенин келсин. Эгер алган болсо ал акчасын алышы мүмкүн. Жарым акчасы калган. Андай клиенттерибиз дагы бар. Б блоктон алгандар биз акчабызды кайтарып бергиле деп жарым акчасын алып, азыркы күндө баягы бөлүп берип атабыз деп атпайбызбы? Ошонун арасында болушу мүмкүн ошондой клиенттер. Туура эле. Демек азыр сиздердин буга архитектура корутунду бере элек экен. Сиздер буюрса берип калат деп атасыздар. Ооба. Алар бербей да коюшу мүмкүн да. Бербей да коюшу мүмкүн, туура. Бербей калган учурда эмне кыласыздар? Эми Өздөрдү сноска кетирип салса эмне кыласыздар? эми мыйзамдуу талапка кандай болуп соттон чечим чыкса, ошону аткарганга милдеттүү кылабыз, айла жок. Сиз бул компанияга кийин келдим деп атасыз, сатып алдыңызбы же кандай? Жок, мен бул компанияга сатып алган жокмун. Бул компания менин ошол инимдин компаниясы болгон. Анан кийин ушул документтери толук бүтпөй калганынан келип жардам берип карашып коюңуз дегенде мен келип азыркы күндө иштеп жатам. Иниңиз дагы деле немеби? Директорбу же Ал биз кандай десем, партнер, шерик. юридикалык жактан азыр юридикалык документ боюнча директор албы сизби? Мен юридикалык документ боюнча мен. Ал учредитель. Ал учредитель. Иниңиз эмне деп айтат? Эмне иниңиз экен да анда сиз башка чужой бирөөдөн албапсыз. Иниңиз эмне себептен документин жасабай эле баштай үйгөн? Курулушту. Ал мага да белгисиз. Эмне себептен баштаган. Сиз өзүңүз ушундай көйгөйлүү үйдү алып жатканда кызыккан жоксузбу? Эмне себептен силер мыйзамды бузуп, бүт ошо 10 Сизге жооп берип атам. Мыйзам бузуу боюнча соттон өкүм чыгып, ал жоопко тартылган. Мурдагы директор Манас Эсенгулов кандай жазага тартылды деп ойлойсуз? Ош шаардык соту аны күнөөлүү деп таап, 50 000 сом айып пул салуу менен чектелген. Жоопко тартылган. Ал жоопко тартылды. Бирок бул жактагылар үй жок калып атпайбы? 6 жыл үй жок жүрөт экен. 6 жыл квартира берип атат. 4 жыл. 2018-ден баштап бергенбиз деп атат акчасын. 2020 договорлор бар. 2020-дан башталып сатылган экен квартиралар. Туура. Айтып атпаймынбы? Арасында 10%тен баштап 90%га чейин төлөгөндөр бар. Бул жакта эже сиз 2018 бердиңиздер беле иниңиз акчасын? Келсеңиз эже. Эже бул жак келип коесузбу сиз дагы? Эми ушер башталат деп. Бул жак кире бериңиз. Кире бериңиз. 18 башталат дегенде неме кылганда берилгенбиз да. Уканчы. 2018 бериптир. Бул эми немени катлабан башталган дегенде берилген. Себеби 2 жылда бүтөт деген да ошондо договордо 2 жылда бүтөт деген. 2020 бүтөт дегенби? 2022-ге деген, бирок ошондон кийин али 2019-2020 эле неме болбоду, коронавируске карата ондо эми булар эмес эле элдин баарыныкы эле токтогон ал мезгилде. Жер участогу болгон жеке менчик укугу жөнүндө 2020-жылы 2-декабрында чыгып атат. Эмне чыгып атат? Осак чыгып атат. Үй салганга. Бул сиздердин документтериңизге болду ишенбей эле коюш керек экен. Сиз айтып атпайсызбы? Документи жок эле баштап алыптыр деп. Ал качан башталган, качан башындагы документтериңизди ачпай эле койгуңуз. Сиз эмнеге ишенесиз? Алдыңызда турган документке ишенбейсиз. Сиз өзүңүз айтып атпайсызбы? Башында документи жок башталган болсо, башында документи жок башталган болсо. Анда документине ишенбейбиз. 2022-ден кийинкиси документке ишениш керек да анда. Башында документи жок үйдү баштап атасыздар. Сиз угуп атасызбы? 2024 кагаздын документин алып атам дейм. Сиздин алдыңызда турат.
Сиз кандай ишенбейм деп атасыз? Мындай Сиз кылбаңыз да. 2000 24-жылы 29 февралда документин алып атабыз. Архитектурада мына кагаздар турат алдыңызда. Ооба, азыркы директор күнөөнүн баарын мурункуларга түртүп жатат. Деген менен компаниянын башында өзүнүн эле иниси Манас Эсенкулов болуп жатпайбы? Ал учурда фирманын негиздөөчүсү катары катталып турат. Болгону директору Орунбек Жаркынбаев кетип, ордуна Бектур Эсенкулов келген. Баса Бектур Эсенкулов башка дагы Комфорт Плюс К деп аталган курулуш компаниясы бар. Аны Мам курулуш агенттиги ишенимсиз фирма деген корутунду чыгарып, кара тизмеге киргизген. 2020 декабрда алынган экен мына. Бүгүн Госакты. 2020 демек документтери даяр эмес туруп эле өзүңүз тастыктап атасыз. Документтер даяр эмес туруп эле акча саткан. Жарандарга саткан документти даяр деп. Гос жада калса гос актысы жок туруп. Жерге гос актысы жок. Документти даяр деп саткан эмес. Документи даяр болбосо дагы келип катлабандан ала беребиз деп элдер ала беришет. Бул башка жактан да ошондой. Документи даяр. Силер келсеңиз, сиз сурагансызбы? 2021-жылы келип, биздин бардык документтерибиз так. 2000 мен 2021-жылы ушул компанияга үй алуу үчүн кайрылганмын. Келген учурумда бардык первичный документтерин сураганмын. Сураган учурумда биз бардык мамлекеттик уруксат кагаздарыбыз бар. Биз 2022-жылы 4-кварталда тапшырабыз деп айтышкан. Ошол себептен мен ишенимдүү түрдө 2 квартираны бир алганмын. Ошол силердики эмес, анан мунун алдындагы үй силердики ушу 2 үй ушу силердин компания. Жок, ошо муну неме десеңиз, ана Алишер Навай. Ооба, Алишер Навай ал жактын документи бүткөн. Ал жакты бүтүп берилген. Азыркы күндө Эксплуатацияга да берилди. эксплуатация болду деп. Эми Эксплуатация болду элек, бирок жашап атат. ооба, элдер кирип ремонтун кылып атышат. Эмнеге эксплуатацияга документи жок эле, аны да берип саласыздар? Мындай да Эрлан мырза, ал жерге ремонт иштерин жүргүзүп жатат азыркы күндө. Ремонт иштерин жүргүзүп атат, жашап атат. Ремонт иштерин жүргүзүп атат. Усталар ошол жерде жашап, ошол жерде жатып, усталары ичинде иш жүргүзүп атат. Бүгүнкү күндө. Эксплуатациясы качан бүтөт анын? Эксплуатациясы этапка менен качан мамлекеттен өткөргөндөн кийин. Бүтпөй калса эмне болот? Ал үй сиздер кирип жашай бергиле деп атыпсыздар. Үймө ремонт кыла бергиле деп атыпсыздар. Эми алар дагы эл да. Элдер Ал элдер сиздерге ишенип акчасын берип элдер акчасын алган, акчасын берген элдер сизге акчасын берип атабыз. Бүгүнкү күндө бүтүрүп берип атабыз. Ал домдун экспертизасы бүгүнкү күндө каралып жүрүп жатат документтери. Эмне себептен эксплуатациясы бүткөндөн кийин анан элди киргизбейсиздер? Документ ошо курулуп бүткөнгө чейин ошол документтерин бүтүрбөйсүздөр? Бул айтып атам сизге. Мен башында мыйзамсыз болгон боюнча ал да ол жердикин сот болуп, жазасын алып, азыркы күндө мыйзамдуу кагаз иштери менен өткөрүп жатабыз. Жаңы эле ачылган компания экен, ошол 2000 жаңы эле баштап туруп, 2 объектти баштаптсыздар, 2 объектиңиздерден көйгөйлүү экен. Ооба. 2 объекттен көйгөйлүү. Түшүнүктүү. Анан аягында сизге бир аз кеңеш берип кетем. Мен бул жерде келип турганда мен өзүм телефонумду кармап турсам, катуу сүйлөп, телефонуңду көтүңө тыгып ал дегенге чейин бардыңыз. Экинчи антип айтпай жүрүңүз, көчөдөгү жөнөкөй адамбы, башка адам болобу, антип айтпай жүрүңүз. Өзүңүзчө шуулдап келип, мен кимсиз десем, бекинип, нары качып, бери качып атпайсыз. Мен ары качкан жок. Мен клиенттер менен чогуу келдим дедим. Ошо клиенттердин биримин десем, мен өзүм телефонумду кармап турсам, сиз телефонуңду көтүңө тыгып ал деп атасыз. Антип айтпай жүрүңүз мындан кийин. Жанал жанында келген бала чакырбады. Мен ол ким десем, жител деди. Анан мен эмне жителдерге ошентип сүйлөй берсеңер болобу? О неме сен негизден мына орту. Жок, мен ким экенин бул жерде айырмасы жок. Мына менен буяка басып кеткениңде аны якты тарттыңа турбу? Тартканыңда мына жерде ошоголардан сурасам журналист деди. Биринчиси неме десем жител деди. Кандай айырмасы бар? Мен журналист боломбу, жөнөкөй жаран боломбу, бир чоң компаниянын директору келип ошентип сүйлөп атканы. Сиз кимсиз бул жерде? Мен бул жерде охранамын. Охранасыз. Охрана болуп анда жетекчиңиздин ошентип сүйлөгөнүн актап атасызбы сиз? Жок. Анда башка адамдарга эмне деп сүйлөйсүз? Неге? Жетекчиңиздин тигиндей сүйлөгөнүн актап атпайсызбы? Сен жител экенсиң деп. Жителдер ошентип Жок, сүйлөсөң ана болобу? баланын айтканын айтып атам, жаңкы мерстек кийилген Кандай айырмасы бар? Журналистпи, жөнөкөй жаранбы, десем жител терс аякпы?
Senin için fel sayak değiller. Жок, президент менен кандай айырмасы бар деп атам? Makul hem Seni. oldu. Değil mi? Senin hiç kim fel sayak değiller. Мурдагы бийликтин тушунда эч бир документин жасабай, мыйзамды одоно бузуу менен курулушту баштаганы, аларды бийлик органдары кояй деп токтотпогону да бекеринен эмес окшойт. Сооронбай Жээнбековдун оң колу делген Алмамбет Салиев 2017-20 жылдары президенттик аппараттын башчысынын орун басары болуп иштеген. Ал соттор менен күч түзүмдөрүн тескеп турган. Ошол учурда Салиев менен 100гө чукул үй бүлөнү мукуратып жаткан Юнитрасттын жетекчилери коюн колтук алышып жүргөнүн бир нече фактылар далилдейт. Алар Алайдын Гүлчө айылында туулуу өскөн айылдаштар. 2021 жылы Салиевди УКМК мыйзамсыз баю беренеси менен кармаганда, анын Юнитраст курган Датка турак-жай комплексинде 844 чарчы метрлик офиске ылайыкталган имараты бар экени аныкталган. Баса Алмамбет Салиев жакында эле кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деп кайрадан кармалды. Учурда УКМКнын тергөө абагында жатат. Азыркы учурда сот иштери жүрүп жатат. Курулуш токтоп турат. Сот иштери кандай аяктаса көрөбүз да, мына соттор чечет да. Бүт кагаздарды алдык, азыр экспертизалык жана корутунду эле калды деп жатат да. Чынында эле ошондойбу? Анысы боюнча бул Тилеке Батыр андай эмес. Бул жерде бул компаниянын 2 адресте куруп жаткан үйлөр бар. Бул Навай боюнча бардык документтерин алган болуш керек. Бардык так. Бирок Тилеке Батыр боюнча уруксат кагаздары жок да. Ошондуктан биз штрафтарды салып, тиешелүү сот органдарына материалдарды өткөрүп бергенбиз. Азыркы учурда сот иштери жүрүп жатат. Сот иштери. Булардын эки объектиси болгонго жаңы Навай көчөсүндө Датка деген, ал дагы эксплуатацияга берилген эмес да, азыр берилгенби же? Берилген эмес, азыркы учурда берилген эмес. Анын кандай документтери туура эмес болуп атат ал боюнча? Ал боюнча кандай документи туура эмес экенин билбейм. Ал боюнча деле биз жактан штрафтар салынып, сотторго берилген. Бирок менин угушумча бул уруксат кагаздарын бар да, первоначальный. Эксплуатацияга жок. Ошолордо акыркы уруксат кагаздары жок да. Ошондуктан буга деле ошондой чараларды көрүлгөн. Сот органдарына иштери өткөрүп берилген. Бул боюнча деле сот иштери жүрүп жатат. Мурдагы жетекчи болуп жүргөн Эсенкулов Манас дегенге чечим чыгып, ошо мыйзамсыз курганы боюнча 50 000 сом айып салуу менен эле чектелиптир, Ооба. Андан кийин сиздер эч качан кийинки станцияга кайрылган эмессиздерби? Жок, биз эми штраф салгандан кийин башка сотко эле өткөрүп беребиз да. Буздуруу боюнча, объекттин жерди биринчи абалына келтирүү боюнча сотко өткөрүп беребиз да. Андан кийин ошол убактан бери азыр сот иштери жүрүп жатат да. Ал документтерди айтууда сот биринчи Ош шаардык соту буздуруу чечимин чыгарган экен. Кайра облустук сот ал чечимди жокко чыгарып, кайрадан Ош шаардык сотуна жөнөтүп коюптур, кайра кароого. Ушул иш учурда кайсы процессте? Же жогорку сотко даттандыңыздарбы, же кайра эле шаардык сотто каралып атабы азыр? Кайра шаардык сотто каралат да. Каралып атат азыр. Кайра шаардык сотто каралды. Сиздер дагы деле ошол позицияны карманып турасыздарбы? Бул объектини буздуруш керек деген. Бизге уруксат кагаздарын алып келмей сайын биз башындагы берген биздин доорубуз боюнча ошол позицияны карманабыз. Биз барган күнү келе албай калган жарандар кийин телефон аркылуу кептелген көйгөйү тууралуу айтып беришти. Биз доштон алганбыз 72 квадрат метр. Анан бир канча 5-6 этаж болсо керек. Аны договордон карап такташ керек дейм ба. 3 жыл 4 жыл өтүп кетиптир. Унутуп эле калдым. Кайсы жылы алгансыз? Биз доштке полный акчаны кутулганбыз. Баягындай не кылган эмеспиз. Азыр кээ бир 4 ай 5 ай төлөгөндөр да бар да арабызда, например, кошуналарданчы, ошол жителдерден. Биз полный доштке от үйдө кутулганбыз. И плюс мен өткөндө барганда айтып, ушундай мага өткөрүп бересизби договор? Мен кызат болуп атам, потому что бул акча оңой акча эмес. Биз оңой акча төлөгөнбүз. Мен эле эми акыбыз бар да бул жерде, мага өткөрүп берип коюңуз десем, сен кызат боло, мен ошол дошты эме кылам, чакырам дедилер, силер таппайт экенсиздер десем, өзүм алып келейин анда табып десем, макул сен мага алып кел, өкпөз беттештирип сага жазып кой дедилер.
Мен пока дольщиктин немесин телефонун салсам албай атат да, өчүрүккө вообще таппай атам азыр. Анан кийин эле договордон кийин эле карасам 1-2 айдан кийин уже алып документтерди неме договорлорду алып төлөп бүткөндөн кийин эле 1-2 айдан кийин эле карасам жаса иштей турган убакта мына жаз келди, жай келди, теги рабочийлер жок. Иштеп атабызбы, барсаң иштеп атабызбы деп док кылат. Ошондон бери Орунбек деген директорун алып, жанагы азыркы Бектур деген баласы келиптир. Ол бывший мент. Анан онусу келип туруп, бул кайра жана дольщиктерден давайте график боюнча акчаны топтогула, үйдү салайлы деген неме жок да, мындай группада жок дейшиптир. Мындай кызыктар адам группа түзүп туруп, анан кийин давай акчаны тез төлөгүлө дейби, үй салам деген адам. Мында ошондон бери үй мындай акча төлөгүлө дебейт, башка дебейт, уже какой-то манера совсем өзгөрдү да. Сиздер барганда ал сиздерге кандай мамиле кылат? Мамилесинен тек кой. Бирде барсам сөгүп кадимкидей, али провоцировать кылып, жана мушташып бир беле боло тургандай кылып, анан кайра мен өзүм кармап калдым. Мен деле бывший немемин да, сотрудник, пенсионер. О мен тааныган адам болуп, анан кетип калгам. Барсаң, в общем, внятный ответ укпайсың. Hiç ушуга чейин бир нормальный ответ уга элекпиз. Апамдын бир немеде үйү бар эле. Ону өзү калгандан мен өзүм алып келип алып, ошонун акчасы. Айылдагы үйү апаңыздын. Анан ошонун акчасына жок болуп кетпесин деп, апам ушундай мага бир жакшына бир квартира карап берчи деген да. Анан бул ушундай бүтүп калат экен деп, ушуну алып бердим эле. 4-нчи этаж, нормальный, ак буран бою, Токтогул паркын жаны деп алып бердим эле. Токтогул парк эмес, азыр адыр дем көрбөйсүң го. Мен айттым да, салам де, үйдү бүтүрөм десем бүтүрөм де, же бүтүрө албайм деп айт. Мен ошо карап иш кылайын. Ошо малдагы акчабыз эмне болду азыр? Бир тыйынгам жарабай калат. Же комната бербейсиң азыр. Акыры өзү айтты. Ака, Нурбек ака, анда мындай давайте расторжение кылсаңыз акчаңызды вообще задержание кылбай сразу берейин дейт. Өлүп кетсинче кайын деп туруп, анан так, былтыры 2023 сентябрдагы расторжение кылганбыз. Расторжение кылгандан кийин bir aydan кийин gelin немесini 1.651.000 сом болгон да. Сомго ошо мал доллар менен алган, эми сомго уруп берип атышат да буларчы. Оягынан утуп атат жетимдер. Ошо малдагы курс кандай эле, ошо азыр курстар кандай? Сом менен беребиз деди. Өлүм кетсин энен кайын ошону алайлы десек 651.000'ni berdi. 1 milyonunu ben ayttım, keyingisinde 1 milyon bütün kılıp ber dedim. Bir aydan keyin oşo 651.000'ni berdi. Anan keyin 23-жылдын аягына чейин, декабрдын 31-ине чейин булар мага 1 milyon бериш керек эле. До сих пор бербей жүрөт. Анан өткөндө ГКМБга жаздым жайында. Арыз жаздыңыз. ГКМБ биздин немебиз эмес, андай мындай деп через прокуратура УДга өткөрүп коюптур. УДга барсак, УДдун следователі келин, ака, мен onu аябай жакшы билем. Onun маневрларын аябай жакшы билем, бунун иштерини деп катуу сүйлөп туруп, анда кылабыз, мында кылабыз деп тургандан кийин, арыз жазгандан кийин 1 ай карап туруп, 1 айдан кийин отказной жазып койду ал дагы. Неге неме кылдың, башында аябай катуу кеттиң эле го десем, ака, бул алиги неме дейт, гражданский договоруңар бар экен. А договор бар экен десем, башында эле билдиң го, эмне сүйлөп неме кыласың, башта ортасың десем, бул чисто мошенничество болуп атпайбы? Же телефон албаса, обещаниясын аткарбаса, договорун аткарбаса, мошенничество болуп атпайбы? Телефон качып жүрүшөт. Факт мошенничества полностью есть, да, мында турушу мененчи.
Булардыкы одиночный эмес, булардыкы чисто групповой, булардыкычы. Офис есть, сотрудники есть, полностью доверие кирген. Бул групповой, да, мошенничество? Ошентип Факт боюнча иш козгоодон баш тартып койдубу же козголгон ишти токтотуп койдубу? козголгон иш эмес, козгоодон баш тартып койду.